2021 жылдын 11 апрелинде жергиликтүү кеңештерде шайлоо өтөт. Анда 420 айылдык жана 28 шаардык кеңештин депутаттары шайланат. Бул жергиликтүү шайлоолорго жаштар дагы катышат. Азаттык Плюстун бүгүнкү чыгарылышында биз шайлоого катыша турган жаштардын саясий дымагы жөнүндө талкуу курабыз. Аны мен Айдана Топчубаева жана кесиптешим Нурболот Азамат алып барабыз. Бүгүн шаардык жана аймактагы жергиликтүү кеңештерге катыша турган талапкерлер менен талкуу уюштурабыз. Талкуубузду баштардан мурда активисттер Болот Ибрагимов жана Аскар Алмазов жергиликтүү кеңештерге катышуу үчүн бириккенин айтышкан атайын видео бар, ошону көрүп алалы. Биз жаштар демилген борбору. Биздин кыргыздын чыгаан жаштары бар экенин өтө сыймык балам. Мамлекетибиздин жаркын келечеги үчүн. Өзгө мекенге болгон гана бир гана сүйүү бар бизде. Ну, нужно вообще поднимать имидж милиции, авторитет милиции. Друзья, всем ассаламу алейкум. Как всем известно, сегодня наш дорогой брат из Америки, Джанабек Мадияров, пожертвовал для нашей команды 1 миллион сомов, чтобы мы смогли пойти на выборы в городской кенеш. Но наша команда решила, что в сложившейся ситуации, когда дети болеют, мы не можем себе этого позволить. Из-за этого мы решили, что 500 000 сомов мы выделяем для детей, которые сегодня действительно в этом нуждаются, для Арузат и для всех остальных. Эти 500 000 могли быть потрачены на нашу предвыборную гонку, агитационные материалы, рекламу, те же баннеры. Но в этой ситуации, как сказал Аскар, мы не можем просто взять этот миллион и потратить на свою предвыборную гонку. Выражаем огромную благодарность вам, Чанбек Байке, и призываем всех неравнодушных, у кого есть возможность, помочь нашим больным детям. Пандемия учурунда, октябрь окуяларында өзүнүн активдүүлүгүн көрсөткөн жаштардан түзүлгөн партиянын өкүлдөрү да биздин студияда отурат. Кош келдиңер. Алгач эле силерден баштайлы сөздү. Ушу жаңы партияны негиздеп чыгышыңарга эмне себеп болду? Идея кантип жаралды? Бул жөн жерден жаралбаса керек. Сиз айткандай, биз октябрь айында баарыбыз чогулуп шаарды коргонбуз. Анан ошол эле маалда тизимдин балдары менен таанышканбыз да. Анан шайлоо жакындаганда уже сүйлөшүп баштап, шайлоо катышуубузду чечтик да. Ошо эмнеден улам? Эми чыдай турган мындай күч да жок калды да, кыскача айтканда. Ошон үчүн шайлоого барганга чечтик. Эмнеге биз ушул Болот Байке менен Сафари менен бирге баратканыбыздын себеби, көп кыйынчылыктарды көрдүк, бизге эч бир мындай бир жардам берген киши болгон жок. Анан өзүбүздүн ушул элдин жардамы менен ушунча бир элге чоң салым кылдык деп эсептейбиз. Ошол эле пандемияда, ошол эле октябрьдык революцияда анан карасак эч кандай өзгөрүш жок. Анан мамлекеттин жардамы менен, мамлекеттин мүчөсү болуп, биздин оюбузча биз мындан да көп салым кошо алабыз мамлекетке. Ошондуктан биригип биз ушул шаардык кеңешке аттанып жатабыз. Партиянын курамында кимдер бар? Бул жалаң ыктыярчылардан түзүлгөн партиябы? Жок. Партияда бүт тармакта иштеп чыккан адамдар бар. Эми алгачкыларын айтып кетсем, ушул эле Болот Байке, Аскар Алмаз уулу, Элзар Матысманов, Мадияров Жаныбек, булардын баары буга чейин деле кыргыз элине салым, кыргыз элине салым алып келип жүргөн жигиттер. Жаштар. Ишенебиз, булар мамлекеттик мүчө болуп, мындан да көп салым салышат экен. Жакшы, биз социалдык тармактардан окуганыбызга караганда, сиз ал жакта бул партияда жалаң жаңы жүздөр болорун айткансыз, э? Буга чейин эч кандай саясатка аралашпаган. Эмне үчүн? Саясийге аралашкан күчтөр менин оюмча туура эмес ишти жүргүзүп жатат деп ойлойм. Мага буга чейин деле сунуштар түшкөн жогорку кеңешке, бирок шаардык кеңешке болгон жок да сунуштар. Анан биз өзүбүз ушинтип Бишкек шаарынан баштайлык деп чечтик да. Анткени бүт баарын үйрөнүп, Бишкек шаарынын мэриясынын жумушун көрүп, ошону бүт башынан көрүп, анан жогорку кеңешке да мүмкүн барабыз.
Биз билебиз да, кайсы саясий күч болбосун, баягы каржы булагысыз иш алып баруу оор. Күрөө акысы деген бар, үгүт иштери деген бар. Жогоруда дагы көрдүк, чет өлкөдөгү мекендештер сиздерди колдоп атыптыр. Бул жалгыз эле учурбу же дагы ушундай жапа тармак көмөк көрсөткөндөр болуп атабы? Мурунда эле чет мамлекеттен биздин мекендештер дайыма бизди колдоп, баргылашалоо деп жүрчү да. Демек материалдык колдоо бар. Жок, азыр эле болду да мынан Жаныбек жардам берди да. Башка учуру болбу? Башка жок. Бирок жетиштүү ал силерге ал каражат ушул жаңы шайлоодо башка партиялар менен тең тайлаша атаңдашканы, үгүт иштерин жүргүзгөнү. Жок, эми башка партиялар менен тең бараңы жетиштүү эмес го дейм. Аябай эле аз башка партияга караганда. Социалдык тармактарда ошол силерди жогоруда жүктөгөн видеолордун астына түрдүү комментарийлер жазып атышат да, көбүнесе колдоп атышат. Анан ушул колдоолор чыныгы шайлоодо да иш кашат деп күтүп атасыңарбы же бул виртуалдык дүйнөдө эле калып калышы мүмкүнбү? Эми анын пайызы да бар да. Мисалы 100% колдойт деп айта албайбыз. 80-70% колдойт деп ишенем да мен. Ал үчүн кандай аракет кылып атасыңар? Ошол эле шаардыктарга өзүңөр таантуу үчүн силер жаңы партиясыңар да, э? Жаңы партия, бирок мен 8 жылдан бери ички иштер министрлигинин тарабында коррупция менен күрөшүп жатам. Мен азыр чыгып жарандарга лампочка коюп берип, мусорду жыйнап баштабайм да. Анткени 8 жыл кылып жумуш кылган жумушумду эл билет, ошондуктан шайлайт деп ойлойм да. Ишенесиз, э? Эгерде тандалып калсаңыз, ушул тармакта дагы кандайдыр бир сунуштарыңыз барбы? Албетте бар сунуштар. Негизги багыт ушул болот. Ички иштер министрлиги негизги болот да, бирок башка тараптар деле коррупцияны күрөшкөнгө аракет кылам да. Негизи биздин партияда карылар жок да, эң башкысы бул бүт таза жаш жигиттер. Эң биздин улуубуз 35 жашта. Государственный служащий жок бизде. Бүт элине кызмат кылган жаштар чогулган да. Анан биз деле ушул бир жыл аралыкта көп ишти, мамлекет кылбаган ишти биз кылдык деп айта алабыз да. Эми өзүбүз деле көрүп жатабыз Бишкек шаары кандайча мындайча айтканда жаштар бышты да, жаштар уже түшүндү, ким эмне ак, эмне кара. Биз ушу чиндилүүбүз менен ишенип жатабыз Бишкек шаарында. Бишкек шаарынын тургундары бир кандай деген бир жаңы деңгээлге жетип, ак караны айырмалап туура бир чечим чыгарышат экен. Менде мындай ой болуп атат да, биздин коом негедир ушундай бир кайрымдуулук кылган иштерди, ыктыярчылык кылган иштерди, же болбосо бир адамга продукты жеткирип берген адамдын баарын эле биз депутат катары көргүбүз келип атат да. Биздин коомдогу бир ушундай бир саясий сабатсыздыгыбыздан улам деп айтсам болот да. Себеп дегенде эми ыктыярчы болгону бул өзүнчө иш, бул сөзсүз түрдө мамлекет кылбаган иш, жардам бергени өзүнчө иш. Бирок эмне үчүн ошол адамдар депутат болуш керек же бул саясатка жетүүнүн бирден бир жолу деп эсептесек болот да, баягы пиар керек деген жол да сиздерге суроо да. Анан дагы бир суроо мындай болуп атат да, сиздер саясий партия түзүп чыктыңыздар, бирок саясий партиянын максаты кандай? Мен биринчиден ыктыярчы эмесмин. Мен тизимдин балдары менен биригип бириккен максатым бул таза балдар. 2 жылдын ичинде өзүн эч булбаган. Анан эми бул азыркы обстановкада барыш керек деп ойлойм. Анткени канча жылдан бери бир эле кишилерди көрүп атабыз да, кеңештечи. А партия боюнча кандай партия дейсиз, эми ал биз бир максат бар да, клептократия менен коррупция менен күрөшүү да. Башка максат жок бизде. Саясий идеологиясы кандай болуп калды ошондо? Социал демократ. Жергиликтүү кеңештерге кеткен депутат бул элдин көйгөйүн билиш керек да. Биз ушул элдин көйгөйү менен күрөшүп жатып азыр бир ушул бир мамлекет деңгээлде бир чечкени аракет кылып атабыз да. Ушул бир гана закондорду билген, билбей эле ушул элдин арасында жүрүп, ушул элдин арасынан чыккан балдарбыз да биз. Дагы бир жакшы тенденция байкалып атат. Жергиликтүү кеңешке аттанып жаткан кыз келиндердин дагы саны быйыл салыштырмалуу баягы артып калды. Муну өнүктүрүү саясат институту уюштурган аялдар жана жаштар үчүн жергиликтүү кеңештин болочок депутаты аттуу мектебинин үлгүсүнөн көрсөк болот. Бул тууралуу чакан видеоматериал бар. Алгач ошону көрүп алып, анан талкууну уланталы. 27 жаштагы Касиет Абдималик кызы Жалал Абад облусунда жашайт. Максаттуу жаш кыз апрелде өтө турган шайлоого катышып, депутаттык мандатка ээ болгондон кийин бир топ маселелердин чечилишин колго алууну көздөп жатат.
Бул аялдар жергиликтүү кеңешке депутат болуп барып, социалдык экономикалык маселелерди чечүү болуп саналат. Бул биздин айылдык кеңешке депутат болуп барган эркек жарандар бул майда барат нерселерди көрүшпөйт, алар социалдык экономикалык тараптын өнүгүүсүнө чоң салым кошо албайт. Буйрса шайлоого катышам, ошол үчүн ушул окууга келип өзүмдүн көптөгөн тажрыйбаларды алып жатам деп эсептейм. Мектептин максаты жигердүү аялдардын, анын ичинде кыз келиндердин элиттик муниципалитеттердеги жергиликтүү кеңештерге депутат болуп шайлануу укугун ишке ашырууга көмөктөшүү. Кыргызстандын мыйзамдарына башкаруу органдарында гендердик тең салмактуулук сакталып, жалаң бир жыныстуу эмес 30% аялдар же эркектер иштеши керек деген норма кирген. Бирок бул талап дээрлик бардык органдарда аткарылбайт. Жогоруда долбоорлорго катышкан айымдарда биздин студияда отурат. Кош келдиңер. Силер ошондо кайсы шаардын же айылдын кеңештигине талапкерлигиңерди коюп атасыңар. Буга эмне түрткү болду? Ушул аялдар жана жаштар үчүн жергиликтүү кеңешке болочок депутат болом деген ушул мектепке катышкам. Мыйзам чегинде кандай шайлоо өтүш керек, кандай жанакы этаптар болуш керек, ошонун баарын түшүндүрүп берди. Мен өзүм депутат болгон үчүн мен баарын билчимин. Бирок башка депутаттар да катышты айымдар. Анан бири бирибиз менен мындай тажрыйбалуубуз менен алмаштырып, мындай бөлүшүп жүрдүк да. Азыр мына биз заявление арыз чыштадык, тикке ошо аттандык, мындай буйрса баары жакшы болот. Негизи аялдар болуш керек. Суайыл өкмөтүнүн Мураке айылынан өзүмдү депутаттыкка аттанып атам, буюрса. Биринчи жолу? Биринчи жолу. Буга чейин каякта иштейт элеңиз? Эмне үчүн депутат болом деп чечтиңиз? Мен кадимки эле айылдан эле жөнөкөй эле келин, айылда эле китепканада эмгектенем. Ооба. Анан негизи эле көп абдан көп эле маселелер, көйгөйлөр көп. Анан мисалы үчүн эле биздин айылда өсүп келаткан жаш балдар, окуучу балдарга эч кандай бизде андан ары кетишине мүмкүнчүлүктөр жок да. Мисалы үчүн жөнөкөй эле айтканда спорттук мектеп жок айылда. Биз балдарыбыз, жаштарыбыз спортко катышыш үчүн центрга барып эме кылыш керек да. Аяка көпчүлүгү эле бара албайт. Ошол жагынан дагы аябай эме кылдым да, анткени менин балдарым чоңоюп келаткан балдарым бар да. Анан эмне үчүн аял, мен эмне үчүн депутаттыкка барып ошол маселени чечкенге анча мынча болсо да салымды кошуп ошого түрткү бере албайм деген максат менен эле аттанып чыктым. Жакшы, эгер шайланып калсаңыз кандай маселелерди көтөрүп чыгайын деп атасыз? Эң негизги эле ушу жаштардын айылга спорттук мектеп өнүктүрүү, өстүрүү борборлорду ачып ошолорго инвесторларды тартууга жардамдашып ошо аракет кылат элем да ошого. Бала бакчанын аянтчысы ошолорду курдук, анан аялдарга мындай зомбулукка каршы комитеттерди түздүк, проект алып келдик. Биздин Москва районуна проект алып келип, ар бир айыл өкмөттө, бизде Москва районунда 12 айыл өкмөт бар, ошонун ар бир айыл өкмөттүн ичинде жанакы үй бүлөлүк зомбулукка каршы комитет түздүк. Анан албетте ушу аялдарга, балдарга ушундай эме көрсөтүп жүрөбүз. Эми ушул алып бара турган иш сапарыбызды улантабыз. Анан уже негизи жергиликтүү кеңеште кандай бул жергиликтүү маселелерди чечкенге ошонун баарын чечебиз. Мен жаңы аттанган эжеге да суроо бергим келип атат да. Мына сиз мектептен, даярдыктан өттүңүз. Сизди депутат болууга толук кандуу даяр деп айта алабызбы? Ушул сыяктуу мектептердин натыйжалуулугу канчалык экен? Мисалы үчүн мен ал мектепке барганга чейинки көп нерсени деле билген деле эмесмин. Депутаттык кандай укугу бар, жергиликтүү адамдардын элден кандай укугу бар экен, эч нерсени деле билген эмесмин. Бирок ошо ичимде бар болчу да, бул депутат. Баягы депутат десе эле элде ойлойт да, жогорку кеңештин депутатын элестетет да. Анан өзүмө абдан эле жакшы эле 100% эле эме алдым, билим алдым деп ойлойм. Жакшы эле колдоп атышабы эми айылдаштарыңыз? Кандай реакциялар? Ооба, буюрса жакшы эле колдоп атышат. Окууга барып окуп келдиң, эми буюрса биздин көптөгөн эме талаптарыбыз бар, ошолорду аткарганга аракет кылып бизге жардам бер деп жатышат. Бул мектепти уюштурган өнүктүрүү саясаты институтунун коомдук байланыш боюнча адиси Нургүл Жаманкулова да бизде студияда отурат. Мектепке ушу жалпысынан канча кыз келин катышты? Анан алардын канчасы азыр шайлоого аттанып атышат? Бул мектеп өзү ноябрь айында жарыяланган. Кыргызстан боюнча ал жака катышууга 84 табыштама түшкөн жалпысынан.
Анын ичинен 50 тандалган, бирок бирөө тилекке каршы шартына байланыштуу бара албай калып 49 айым окуудан өттү. Биздин эң биринчи окуубуз, мектебибиз ошол Ысык Көлдө өттү. Январь айынын акыркы күндөрү 5 күндүк биз түрдүү иликтөөлөрдү, сурамжолорду жүргүзүп турабыз да. Анан ошонун негизинде да биз 20-нчы жылы март айында өткөргөн иликтөөнүн негизинде ошо аялдар өздөрү да айтышканда биз бейрасмий иш-чараларда көбүрөөк активдүү болобуз. Ал эми расмий мисалы коомдук угууларда же болбосо сессиялардын ачык кеңешинде барып айтканга биздин даабайбыз же болбосо мүмкүнчүлүгүбүз болбой калат же бизди чакырбайт ушул сыяктуу өздөрүнүн аргументтерин айтышканда келаткан шайлоого канча саат чыгат экен? Алардын азыр биз өзү эң башында бул мектепти уюштуруп атканда индикаторубуз 20% деп койгонбуз. Бирок азырынча ошо 40% тегереги болуп атат. Ошол жалпы катышуучулардын 40% алар ошо аттанып жатышат. Биздин долбоордо ушул өнүктүрүү саясат институту менен тыгыз кызматташтыкта иштешет жана ушундай эле тренингди 3 күндүк тренингдерди Ысык Көлдө кечээ мурдакы жумада өткөрүп келдик жана кийинки жумада Жалал Абадта өткөргөнү жатабыз. Биз ошол жерге дагы аялдарды сынактын негизинде тандап алдык да. Тандап атканда биз дагы жаштарга көбүрөөк басым жасап, жаш аялдарды чакырайлы деп алар менен байланышканыбызда тилекке каршы алардын тоскоолдуктары көбүрөөк экен улуураак аялдарга караганда. Алар ошол күйөөмөн сурайын же кичинекей балам бар эле ошондой тоскоолдуктардан алар депутаттыкка барса да ушул 3 күндүк мисалы окууга келе алышпады да. Анан бирок ал жерге чакырган 29 аял катышып кетишти. Алардын баары жакшы тажрыйба алып жакшы окутуп үйрөнүп кетишти. Бирок алардын баары белгилеп кеткен нерсе айтат да, бизди даже ошол өзүбүздүн жашыбызга көп эле бизге дагы критикалар түшөт. Себеби жаштарга силердин тажрыйбаңар аз, билимиңер жетишсиз деп тоскоол болсо, чоңдорго эми сиз жаштарга жол бербейсизби, а эми үйдө небере багып отура бербейсизби деген тоскоолдуктар болот экен да. Ошондуктан мен айтып кетмекмин да, азыр жашы карысы дебестен негизи эле аялдардын келишин биз камсыз кылсак, андан кийин ошол аялдар анан жашын жетилеп келеби, башкаларга тажрыйбасы менен бөлүшөбү, уже ал кийинки талкуулоо да. Башта сөз кылгандай, бул жолу 448 кеңеш жаңыланат. Ушул тапта аймактардагы жергиликтүү кеңештерге аттанып жатканда жаштар азыр бизге скайп аркылуу кошулат. Алардын бири Ноокат районунун Токтомат Зулпуев айылдык кеңешинин төрагасы Жаныш Жусупбеков жана Талас облусунан Айгерим Алымкулова катышып турган учур. Жаныш мырза, Ош шаарында жергиликтүү кеңештерге шайлоого даярдык кандай болуп жатат? Жаштар активдүү элеби? Саламатсыздар урматтуу тегерек столунун катышуучулары. Бүгүнкү күндө Ош облусу жана Ош шаарында жаштардын быйылкы 2016 жылга караганда быйылкы 2021 жылда өтүүчү жергиликтүү кеңештердин шайлоосуна катышуусу аябай күчөйдү. Анан бүгүнкү күндө жаштардын активдүүлүгү жогорулады деп айтсам жаңылышпайм. Сиз учурда айылдык кеңештин депутаты экенсиз. Кандай тажрыйба чогултуңуз ушул айылдык кеңештен? Мен 21 жашымда айылдык кеңешке депутат болуп шайланып келгенмин. Мына бүгүнкү күндө азыр айылдык кеңештин төрагасымын. Мына экинчи созуум. Негизине алып караганда бул айылдарда кандай чечимдерди чыгарыш керек, кандай токтомдорду аткарыш керек, элдерге кандай пайдаларды алып келет биздин токтомдор, чечимдерибиз, биздин кылып аткан аракеттерибиз айылыбызга, районубузга келечекте кандай максаттарды камтыйт. Ушул боюнча бир топ тажрыйбаларды топтодум. Мисалы көчөнүн атынан баштап бүгүнкү күндө бир малдын жандыгынын же болбосо баягы базардык коэффициентин, айылдын жергесиндеги жер, суу, налогдорун көтөрүү боюнча дагы бир топ маселелер коюлат сессияларда. Көбүнчө жергиликтүү аткаруу бийлиги менен өкүлчүлүктү органды алмаштырып алышат да. Депутат бул бардык нерсени кылыш керек, жасаш керек деген түшүнүккө келип алышкан. Өкүлчүлүктүү орган башка тармакты аткарат, ал эми функционалдык милдеттери башка. Аткаруу бийлигинин органы бул башка, айыл өкмөт. Ошондуктан элибизге мындай түшүндүрүү иштерин көбүрөөк жүргүзүш керек бул ушул боюнча дагыча. Сиздин демилгениңиз менен кандай токтомдор кабыл алынды эле, кандай өзгөртүүлөрдү жасадыңыз ушул эки чакырылышта? Бизде Токтомат Зулпуев айыл өкмөтүндө, мисалы мен ошол өзүм айыл өкмөтүм боюнча алып карайм, 23 000 ашуун калк бар, 31 депутат бар. Ошол биз келип стипендия деген түшүнүктөрдү киргиздик окуучуларга. Жалпы айыл өкмөт боюнча эң жакшы окуган окуучулар стипендия алышат. Президентибиз Садыр Нургожоевич 1999 жылга чейинки жерлерди трансформацияга берүү маселелерин чечүү боюнча азыр айылдардын ген пландарын иштеп атабыз. Айыл башчыларга, айыл өкмөткө тапшырмаларды бердик. Бул боюнча аракеттер жүрүп атат. Анан сырткары бүгүнкү күндө саламаттыкты сактоо багытында ошол 3 жашка чейинки ар бир
үйбілілердің балдарын фафтар барып, тықыр көзімілді бойынша тоқтам қаулалдықтағы тапшымаларды бердік. Ошол айылыздағы фафтарға. Байланышқа шыққаныңыз үшін ұрашылық білдіреуіз. Барыңыз білеуісіз, жаштар алғаш дароле баяғы жоғарғы кеңешке әрекет қылшады. Ачында жергілікті кеңештерге барып, тәжірибе шолтуу мисал үчүн жогорудагы Оштон байланышка чыккан мырза дагы жооп берип өттү. Айылындагы, шаарындагы маселелерди чечүү өзү үчүн да, эл үчүн дагы пайдалап келет да. Бул өңүттөн алып караганда ушул жергиликтүү кеңештерге канчалык деңгээлде маани беришибиз керек? Бул негизи айтып отко башталат бар майдандан байкабайт анын майданам депчи. Эң негизги мындай жөнөкөй кичинекей тепкичтен башташ керек деп ойлойм да, өзүбүздү өнүктүрүп жаштар. Биз дайым эле жаштар азыр мындай интернет өнүккөн заманда баары эле кресло жатып эле сындатпай чоң саясатчыларычы. Андан көрө ошол нерсеге аралашып, өзүн өнүктүрүп, элге таанытып, анан ошол айылдык кеңештен баштап өзүн көрсөтсө жакшы деп ойлойм да. Мен биздин айыл Бакыян айылында ошо 2023 жылы буюрса айылдык кеңештин шайлоо болот, быйыл болот, бизге эксперименталдык болуп эки айылга Кыргызстан боюнча ушундай болгон. Анан биз кечирек болот. Мен ошого өзүмдү азыртан даярдап баштадым да. Мисалы азыр шаарга келгенибиздин себеби ошол жаштар парламенти деген долбоорго ошо жаш депутат болуп келдим. Негизги эле максат ошол өзүмдү өнүктүрөйүн, коомго пайдабыз тийсин деп. Анан эмнеге аралашып атабыз себеп дегенде ошол жерде мисалы жылдык бюджеттер бекитилгенде жаштардын үнү угулбай калат экен ал жерде. Анан биз бул жактан кайроолор жасап же башка кылган менен деле алар өздөрүнчө мисалы жаштар десе эле улакка же болбосо дагы бир спорттук оюндарга бөлөт дагы. Билим берүү, андан тышкары интеллектуалдык мындай өнүктүрүү жаатында ошо каралбайт экен да. Биз ошо жаштар сунуштап бир 10 күндүн ичинде эле айттык, ушу биз уюштурабыз деп китеп окуу конкурсун уюштурганбыз жаштар арасында. Бюджеттен карап берди. Бирок ошол нерсени биз депутат болуп келсек дагы бир мындай жакшыраак чечип, арабыздагы ошол коллегаларды ынандырып, анан эң негизги ошол жаштарга, жаштардын маселелерин көтөрдүк. Мисалы мектепке барып атканда кээ бир жолдордо азыркы үчүн алаш арбут учуру аябай кыйналышат да окуучуларчы. Ошол нерселерге көңүл бурсак деген. Аны элди ойготуп, элдердин жардамы менен деле кызыгып, анан бюджеттен карап ошо эки жак мындай бирдей иш алып барса жакшы бир жетишкендиктер болот деп ойлойм. Негизи ушул жергиликтүү кеңештер жаштарга эмнелерге кандай мүмкүнчүлүктөрдү берет? Бул жергиликтүү кеңештер жакшы тажрыйба берет деп ойлойм. Мен айлык маянасы жок болгону менен ошол жергиликтүү деңгээлдеги көйгөйлөрдү алардан башка эч ким түшүнбөйт да алардын деңгээлиндей. Ошон үчүн ошол жергиликтүү деңгээлдеги жаштардын же кыз келиндердин өзгөчө аялдардын көйгөйлөрү кыйынчылыктары ошол депутаттыкка келген эл өкүлдөрү тарабынан чечилет да. Биз жаңадан бери жергиликтүү кеңештер тажрыйба берет деп айтып атабыз. Буга чейин деле жергиликтүү кеңештерде жаштар иштеп келет э, бардык эле айылдарда. Анан алар эмне үчүн жогорку кеңешке чейин көтөрүлө албай атышат? Эмне үчүн жергиликтүү кеңештеги депутаттардын дымагы айылдын деңгээлинде калып калып атат да? Жергиликтүү кеңеште басымдуу бөлүгү 70-80% бул жергиликтүү ошол жерде көчө бандиттери, ошол группалардын жанагы эркек балдарды айтып атам да, азыр мен акыркы учурда көрүп жүрөм. Ошо өздөрүнчө баягы толпа спортсмендерден түзүлгөн атайын уюмдар же ушундай спорт школдун башында турган эң атамандары жергиликтүү кеңешке депутат болуп келгендер экен. Бул акыркы жогорку кеңештеги шайлоодо баягы аймактарды кыдырып жүрүп көрдүк да. Билим жөнүндө мындай келечек тууралуу сүйлөшсөң эчтеке билбейт. Мен жергиликтүү кеңештин депутатымын тигиндей дейт. Анан эмне болуп калган? Жакшылап элдерден сураштырсаң, жергиликтүү кеңеште айыл өкмөт баш болуп, шернелеш болуп калышкандар. Алар баягы айыл үчүн бир иш кылалы, минтели тигиндей деген нерсе жок. Экинчиден саясий сабатсыздыктын жогорку, эң жогорку даражасында. Бул эл, ошо жергиликтүү эл кошулуп. Неге билесизби? Мен барып ошо айыл өкмөттөрдөн сураганда силерге эмне кылып жардам бере алам? Мына жогорку кеңешке кандидат катары, талапкер катары келдим. Кандай жардам керек десем, бизге ушу бир спорт школу куруп берсеңер жакшы болот эле, 15-20 миң доллар. Эй, сен сурабайсыңбы? Же 15-20 миң доллар акча коротуп бизде быйыл 11-классты бүтүрүп жаткан балдарыбыздан 20-сын Германияга, Европага алып барып окутуп келип берчи бизге. Ошолор айтишник программист кылып берчи. Ошондой стадиондон, ошондой спорт школдон 40-50 куруп берет айылга деп ойлонбойсуңар. Неге мындай арканды алыс таштабайсыңар? Биздин жаштардын идеологиясы UFC, мушташ, спорт ушу менен эле болуп калды. Билим деңгээли, интеллектуалдык деңгээл деген жок. Анткени неге? Жергиликтүү кеңештин депутатынан төрагасынан баштап мектепте мугалимдерге чейин ошол нерсе менен жашап калышты. Балдарга ким үйрөтөт аны?
ушундай проблема. Ошончо сиздин сурооңузга жооп катары айтам. Жергиликтүү кеңештин депутаттарын деңгээли ошол болуп турса, каякта жогорку кеңештин депутаты аталат. Мына жогоруда Жакшылык мырза айткан пикирге сиз кошуласызбы? Сөзсүз түрдө билимине басым жасаш керек. Бүгүнкү күндө диплом нерсе каралбайт да, жогорку билимдүүлүгү же орто билимдүүлүгү каралбайт. Ошол тартипти киргизбесе, чын айтканда жогорудагы мырзанын айткан сөздөрүнө кошулууга туура келип калат да. Анан жогорку жака чыкпай калышынын себеби бүгүнкү күндө капиталисттик жашоодагы финансовый маселелерге келип көп нерсе такалып калат. Коло коңшуга чай бериш керек, тууган урукка чай бериш керек, нарак болуш керек, берак болуш керек. Ал жерде айылдарда же болсо шаарларда саясий кландар, үй бүлөлүк кландар сөзсүз түрдө алардын таасири күчтүү болот дагы, бут досулар жогору болот. Ошондуктан мен азыр мына парламентардыкты ошо элдик деген нерсени колдойт элем да, себеби жаштарга бир аз мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ал эми анда мандат болуп кала турган болсо, ошол жердеги ким таасири күчтүү болсо, же болсо эски саясий ишмер боло турган болсо, ошолордун басымдуулугу жогору болот дагы, берки жаш өсүп келеаткан кадрларга жол болбойт. Баары бир кысым болуп чыгарууга бир аз кыйынчылык жаралып калат да. Жаныш мырза, сиз төрагалык кылган айылдык кеңештин канча депутаты жогорку билимдүү жана орто билимдүү? Жалпысынан 23 депутат жогорку билимдүү жана орто билимдүү, 5 орто билимдүү, 8 депутаттын билими жок. Билими болуш керек сөзсүз түрдө. Бирок формалдуу эмес деле билимин алып туруп депутат болуу деген бир маанини киргизиш керек да. Себеп дегенде, мисалы, депутаттар сунуштап кетпеди, сөзсүз түрдө диплому, жогорку билими болуш керек деп. Туура болуш керек. Бирок жогорку билими бар диплом адамдар деле катсабасын жоюп албай жүргөн адамдар көп. Ошол эле жогорку кеңеште көрүп атпайбызбы? Менин оюмча мындай сунуш киргизсек болот эле да, жергиликтүү кеңешке болобу, жогорку кеңешке болобу, сөзсүз түрдө ал баягы депутат боло турган адам тесттен өтүш керек. Ошол эле мыйзамдар боюнча, мисалы, жергиликтүү кеңеш жөнүндө мыйзамда 25 маанилүү маселе жазылган. Анын 8 жаштарга арналган. Ошол мыйзамдарды азыркы биздин аттанып аткан жаш депутаттар билеби, ошол закондордун баарын окуган эмеспи? Ошонун баарын билиш керек да. Анан мисал үчүн азыркы эжелер окуп аткан мектептер сөзсүз түрдө бир курстар болуп, сөзсүз түрдө ошол нерсеге катышып чыкса, анан кийин болот. Мисал үчүн бул жакта отурган Сыргак Дилгир деген окутуу курска катышып, андан соң мына ушундай мыйзамдар бар экен, жергиликтүү кеңештин паспорту мындай экен, тиги БСРге мындай нерсе кириптир, кирбептир деген маселелерди ошондон билип, анан кийин алып атат. Болбосо айылда койгойтуруп жүргөн баланы кантип депутат кылабыз? Мен Жакшылык айтып кеткен ойго толук кошула албайм. Бул жөн эле ошолордун ою, бул спорттук бир аянтча куруу же билим деңгээлин көтөргөнгө жумшабайт депчи. Себеби мындай бар да, муниципалдык деңгээлде көрсөтүлө турган кызматтар бар, анан мамлекеттик деңгээлде көрсөтүлгөн кызматтар бар. Билим деңгээлин көтөрүү, жогорулатуу, сапатын караш бул мамлекеттик деңгээлде карала турган нерсе да. Бюджет, жергиликтүү бюджет. Ал мектептин көп болсо ошол светин төлөгөнгө же бир кандайдыр бир ремонт иштерин кылганга гана каралат. Ал жерде башка нерсеге жергиликтүү бюджеттен каражат мындайча айтканда бөлүнбөйт. Анан ал нерсени келе жаткан депутат өз мойнуна алып келген дагы туура эмес да, себеби ал бунун өзүнүн жоопкерчилигине мындайча айтканда мыйзамсыз болуп калат. Ал нерсени убада берип келген күндө дагы аны аткара албай калат да. Азыр мен талапкерлерге кайрылгым келип турат да. Чынчын да, силер ошол азыр аты улук, бирок супарасы курук жерге аттанып жатасыңар да, айлык маянасы да жок жергиликтүү кеңештерде. Бул силерди финансылык жактан да алса мүмкүн, силер ушундай тобокелчиликтерди да эске алдыңарбы? Албетте алдык. На протяжении 8 лет мне большое количество раз предлагали большие суммы денег, от которых я отказывался. И я уверен на 100%, что в Бишкекском городском кенеше при даче взятки те чиновники либо другие лица будут просто заключены под стражу за дачу взятки, потому что это уголовно наказуемое преступление. И ну, как бы там просто без вариантов, да. И ребята, которые идут из ЦИМа с нами на выборы, я с ними тоже проводил работу, другие ребята тоже проводили работу, то что мы просто двоих-троих посадим за дачу взятки, и ну, к нам подходить просто никто не будет, и все. Чок, болот мырза, сиз өзүңүз, мисалы, айлык маяны албай иштейсиз? Не, албай иштейм, но 8 жыл мен еще жашап жүрөм, как на какие-то деньги же я живу, и поэтому просто Бишкек, даже если я не пройду в Бишкекский городской кенеш, ничего от этого не изменится. То есть я продолжу также свою активную гражданскую позицию проявлять. И ну, никак это не будет, да, влиять на какие-то другие процессы. И даже больше скажу, моя гражданская позиция повлияла больше на ситуацию в стране, нежели большая часть депутатов Джоур Кенеша все вместе взятые.
Ну, я уже не говорю про Бишкекский РСВ, конечно. Это как-то по умолчанию, да. Биздин келечек балдары үчүн эмне үчүн биз бекериштеп бере албайбыз? Биз бул депутат, айылдык кеңештин депутаты болуу бул биринчи тепкичтеги ачкыч деп эсептейм да менчи. Ошол ачкыч болуп, көп маселелерди чечкенге салымым кошсом деген эле да, ушул балдар келечек үчүн. Рахмат. Азыр бизге Талас облусунан Айгерим Алымкулова Skype аркылуу кошулат. Ал башында жергиликтүү кеңешке шайлоого катышуу чечимин кабыл алып, бирок акыркы минутада ойунан кайтып кеткен. Биз азыр Айгеримдин өзүнөн эмне себептен ушундай чечим кабыл алгандыгын билебиз. Бүгүнкү күндө дагы азыр сунуштар келип жатат. Биз менен баары кошул, талапкерлигиңди кой деп. Талаш шаардык кеңешине ошол эле учурда биз мен өзүм айылда туулуп өскөндүктөн ошол айылдык кеңешке дагы маселелерди жакшы билесиңер келгиле деп сунуштар келип атат. Бирок эмне себептен мен азыр барган жокмун? Биринчи кезекте ар бирөөбүз өзүбүзгө анализ жасашыбыз керек экен да. Жаштар келсин, жаштар келсин деп бул айта берсе оңой да, айта берсек боло берет. Бирок ошол кандай жаштар деген маселе бар да. Сиздер айтып өткөндөй эле бюджеттик процессти, жергиликтүү маанидеги 25 маселени чындыгында эле билген айылдын көйгөйлөрүн, муктаждыктарын так аныктап, анан конкреттүү бир ошону чечүүгө сунушу бар э. Мен жөн эле депутат болбойм, ал жерге барып өзүмдүн бизнесимди ойлоп, же болбосо башка бир маселени көздөш үчүн депутат эмесми? Мен чынында эле элдин көйгөйүн маселесин чечиш үчүн депутат болуп атам деп. Анан ошол эле учурда бир мындай укуктук талаада дагы мыйзамдарды жакшы деңгээлде билген адамдар барыш керек деп ойлойм. Мен бүгүнкү күндө ошо коомдук активист жана ошондой эле өкмөттүк эмес уюмда иштеп, бул тарапта көп жумуш жасашым керек экендигин көрө алдым. Дал ушундай чечим кабыл алган Жакшылык Матанов да биздин студияда отурат э. Сиз дагы акыркы убакта саясий чөйрөгө активдүү аралаша баштадыңыз эле. Эмне токтотту? Мен өзүмө бир 10 жыл аралык саясатка такыр аралашпайм деген чекитти койдум. Себеби дегенде өзүм кылып жаткан жумушум менен аз саясатка баргандан кийин элге тийгизе турчу пайдамды таразанын эки жанына коюп көрсөм, мен саясатка барганда деле депутат болуп жогорку кеңешке барганда деле жергиликтүү кеңештим го, жогорку кеңешке барганда деле эч нерсе чече албаганын толук түшүндүм. Себеби деген жалгыз эч нерсе мүмкүн эмес экен. Жакшы президенттер да болгон биздечи, аябай жакшы сонун оозунан жаман сөз чыкпаган президенттер келген башыбызга, бирок мамлекет өнүп кеттиби? Жок да. То есть эмне мен толук түшүндүм, мен командам болмоюнча мен мамлекетке эч кандай пайда көп мындай толугу менен өзгөртө турчу бир пайда алып келе албарымды толук түшүндүм да. Ошон үчүн мен ушу билим берүү багытында келечекте бир 10 жыл аралыгында өзүмдүн кадрларын даярдап, командамды даярдап, ошо 10 жылдан кийин ошо командам менен толук мамлекетти өзгөртүүгө барайын деп чечим кабыл алдым. Ошондуктан буга чейин парламенттик шайлоого катышканыңызды билебиз да. Салыштырсаңыз шайлоо процесси кандай жүрөт экен? Саясатка бир аз баш багып көргөн адам катар айтсаңыз. Сиздин угайын деген жообуңузду айтып берейин. Негизи жогорку кеңешке кандай гана саясатка аралашпа, сен калп айтышың керек экен да, каалайсың каалабайсың. Мен азыр 10 жыл аралыгында мында калп айта албайт экенмин, жүрөгүм чыдабайт экен, кээ бир жамандайт экен, бирөө туура эмес, тааныбаган эле сени такыр өмүр көрүп көрбөгөн адамдар соц сеттен жаман сөздөр жазат экен, мен ал нерсеге мындай туруштук бере албайт экен да. Улуш мен азыр жалгыз барсам деле эртең жамандашат, эчтеке кыла албарын билем. Ошон үчүн жогоруда айткандай мындай калп айт, мен тамашалап соц сетке жаздым да, мен азыр калп айта албайт экенмин, калп айтканды үйрөнгөндө келейин деп. Мен ушул нерсеге каршымын да. Себеп дегенде бул байке билимдүү экен, мисалы сүйлөгөн сөздөрүнөн бир жакшы иштер жазаарына көзүм жетип атат да. Мисалы Айгерим деле коомдук иштерге активдүү катышып, биз ошо дилгер окутуу курсунан тааныйм. Анан булар барбаза, булардын ордун башка билимсиздер басып атат да. Ушул нерсе өкүнүчтүү да бизде. Себеп дегенде ватсап группалардан же болбосо бир достор менен отурганда сен депутат кылабыз деп эле айылдык кеңештергечи, болду ал өзүнө бир ишенич пайда болот да, анын баарды коюп мүмкүн өтүп кетсе эчтеке кыла албай эле 4 жылда бир толук жок да. Анан бул байке же Айгеримге окшогондор барса дейм да менин оюмчу, булар жакшы результат көрсөтүшмөк. Жок дегенде тажрыйба топтоп кийинки бир кадамдары жакшы кадамдар болмок деп ойлойм. Да, сиз абдан сонун айттыңыз. Барса мисалы жакшыдан жаманга, өтө жаманга караганда бир аз жаманыраак барса жакшыраак болот деп атасыз да, туурабы? Салыштырмалуучу. Бирок мындай нерсе бар, сен андан да көп коомго пайдалуу кыла турган жумушуңду көзүң жетип кылып жаткан болсоң, эмне үчүн сен ал жака барышың керек? Андан да көбүрөөк пайда алып келип атсаң. Айтайын деген нерсем, бизде мисалы депутаттарга коомдо көз караш башка да, мындай жаман көз караш менен карашат. Анан ошон үчүн ошол көз карашты жоюш үчүн болсо дагы, бул мындай
жогорку бийликтегилерге жакшы билимдүү адамдар барса деген ойду айткым келет. Жогоруда да биз чоң саясатчыларды, учурда депутаттарды да сындап атабыз. Негизи эле андай жаштар кандай сунуш бересиңер? Ошол билбейм, шаардык кеңешке бараткан, айылдык кеңешке бараткан жаштарга кандай сунуш бересиңер, анда силер эгер өзүңөр барбасаңар? Эми мен сунуш эми бул жактан аз бергенде мындай да жаштарга албетте ак менен караны, адал менен арамды ажыратып, чыныгы эл үчүн иштеп бергиле деп сунуш берет элем. Мен кыскача айтканда ошондой да. Баягы жеке чөнтөк үчүн иштеп, жеке кызыкчылыктар үчүн саясатка барасыңар, анда жаңылышасыңар. Андан көрө Стамбулда, Москвага кол жасасаңар көбүрөөк пайда табасыңар деп айтат элем да. Эмне себептен мисалы балдарды аялдарга тапшырабыз билим берүүгө, тарбия бергенге. Анан эмне себептен бюджет, үй бүлөлүк бюджет ошо аялдарга берилет? Алар бардыгын камсыздашат, мисалы ошол эле кызматтарга, ошол эле тамак ашты жайгашып турабы. Анан мисалы үй бүлө деле ошо мамлекет сыяктуу да. Анан эмне себептен аялдар ошол жергиликтүү кеңешке депутат болууга аттанайын десе, мисалы ошол эле үй бүлөдөн колдоо болбойт. Ошо аялга ишенип атат да, анан кийин эмне себептен ошол эле жакшы үлгүнү жалпы коомчулукка, жалпы Кыргызстанга ошол өзүнүн үлгүсүн, тажрыйбасын бөлүшкөнгө эмне себептен колдоо көрсөтпөйт. Бул жакта айтып атпайбы, мисалы жаштар мен калпайт талбайт экен деп чогордо бир качасын айтты. Жөн мисалы сөзсүз эле ошол эле депутат болуп барыш үчүн ушундай бир башкача образда болуш керекпи? Жагандай маска кийиш керек да, микрофон бет кап кийиш керекпи? Жок, силер дагы маска кийсиңерби? Ошондо жок, маска кийиш керек деген ойдон мен алысмын таптакыр эле. Эми кээ бирки депутаттар, кээ бирки эмес эле, көп эле депутаттар эми чын дегенде алдайт да адамдардычы. Депутат болуп өзүнүн өз кызыкчылыгына иштейт. Маска кийгенден мен кийбейм маска, ошондой болгон эле айтпадымбы? Мен мусор чогултуп жана барып лампочка коюп же жана ветерандарга барып бир белектерди берип жүрөрбүм да. Эми ошол маска кийген сыяктуу болуп калат да. Чоң жыйынтыкка жетиш үчүн, чоң ийгиликке жетиш үчүн чоң команда керек. Биз ушу 2019 жылдан бери ушул командабыз топтолду. Мисалы азыр чоң политиктерди алып көрсөк, бир партиянын түзүлүшүн карасак, ал жакта интересттер менен чогулган адамдар да, кызыкчылык менен барып муну бөлөбүз, муну мындай алабыз деген. А биздин ниетибиз бир да, оюбуз бир. Ошондуктан биздин команда башкача, биздин идеология башкача, биздин эволюция башкача болуп келген да. Коркуп отура берсек болмок, бирок биз бири бирибизге ишенебиз. Биз колубуздан келет экенине чын жүрөктөн ишенебиз. Ошон үчүн бара жатабыз. Жалпы талапкерлерге ийгилик каалайбыз. Алдыдагы шайлоо жакшы өтүп, татыктуулар келсин. Достор, биз бүгүн жергиликтүү кеңешке шайлоого аттанган жаштар жана айымдар тууралуу сөз кылдык. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө. Биздин бардык берүүлөрдү социалдык түйүндөрдөгү баракчаларыбыздан көрө аласыздар.